Сага бир кыздар менен таанышканды үйрөтөйүнбү? Давай, братан. Карап тур азыр, макулбу? Делай. Карап тур. Делай, давай. Карындаш, токтосоң, карындаш, токтосоң. Эмне? Карындаш, качпачы, тетири карап баспачы, жакшы эле жигиттин көз кырын таштачы. Кулпурат күлгөнүң, укмуш го жүргөнүң. Москвада жүргөнүңө канча болду, карындаш, билсем болобу? Эгер сенин жүрөгүң пустой болсо, мен дагы кирсем болобу? Балким, мен сага жагып калаттырмын, калыңыңды төлөп, катындыкка алаттырмын. Кудайга шүгүр, куда түшүп келгендер көп, сага окшоп үйлөнөм деп сөз бергендер көп. Азыркы жигиттер одноразовый болуп калган, контактына кыздар номери толуп калган. Сиз дагы ошолордун бирөөсүсүз же бир кыздын күйөөсүсүз. Катыныңыз эмес, карындашыңыз болуп калайынчы. Мен уже кечип жатам, жумушума барайынчы. Токтосоң, чоң кыз, кредитиң болсо төлөп берейин, кимин адай болуп эле түшүңө кирейин. Кудайга шүгүр, мен жакшынакай эле баламын, үстүмдөгү куртканы Шүгүр магазининен аламын. Мен дагы сен менен жумушуңа барайын, шулто менен каерде иштегениңди билип алайын. Биринчи Шүгүр магазинине баралычы, үстүңүзгө жылуураак кийим алалычы. Ошо. Күлгүн куда чагыбыз, күндөрдүн бир күнүндө келди бизге жаңы кыз. Биз достошуп тез эле ырдайбыз кечеде. Жаңы келген сулуу кызга аралашпай эч эле эч бир. Любой кийимдерди көрө бер, керек качествосуна мен жооп берем. Ооба, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Шүгүр дүкөнү Москва шаарындагы эң мыкты магазиндердин бири. Бул жерден сиздер өзүңүздөргө сапаттуу, ыңгайлуу жана арзан баада кийимдерди тапсаңыздар болот. Биздин дарек: метро Текстильщики, торговый центр Мост, экинчи кабаты, жана ошондой эле экинчи точкабыз: метро Новогиреево, торговый центр Шангал, экинчи кабаты. Жана ошондой эле эскерте кетчү нерсе: Шүгүр дүкөнү Фит автоунаасын ойнотуп жаткан учуру. Шарттары жөп жөнөкөй: Шүгүр дүкөнүбүзгө келип, 5000 жогору соода кылсаңыз, сиздин атыңызды жана фамилияңызды жазып калып, урнага салып, 15-декабрь күнү прямой эфир аркылуу жеңүүчүнү аныктайбыз. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз, баарыңыздарга ийгилик! Кечиргенде күнүгө кыздар, балдар үйүнө дайым майрам курабыз. Общаганын түбүндө ырдайбыз, ойнойбуз ыр күлкүгө.